Туугандар, ассаламу алейкум! Урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 2-октябрь 2024-жыл, Бишкек шаары, эртең мененки саат 7:30 болуп калды, туугандар. Курс валютаны көрө кетели. Эгер каналда жаңы болсоңуз, бизди колдоп, бирден лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Анда эмесе кеттик, туугандар, кандай болуп жатат, чогуу көрмөкчүбүз. Достор, Лидер акча алмаштыруу жайында доллар 84 сом 20 тыйын, евро 93 сом 40 тыйын, рубль 89 тыйын, сатуу 90,5 тыйын, лира 2 сом 20 тыйын, дирхам 21 сом 70 тыйын, сом 0,06. Анда эмесе анын жанындагы Экспо Маниди көрөбүз. Эртең менен негизи саат 9га чейин өйдөрөөк болбойт, 9дан кийин байкалат. Доллар 84 сом 20 тыйын бул жерде, евро 93 сом, рубль 89,5 тыйын, фунт 100 сом. Саат 9га карата дагы көргөзүп беребиз. Сиздер бизди колдоп турсаңыздар болду. Обмен Сити, бул жерде доллар 84 сом 20 тыйын, евро 93 сом, рубль 0,887, лира 2 сом, юань 12 сом. Стимул, доллар 84 сом 20 тыйын, евро 93 сом, рубль 89 тыйын. Мына ушундай болду эртең мененки курстар. Тапканыңыздарга береке берсин, иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын, туугандар. Аркы Мани Кеш деп турат, обменка жолдун аркы бетинде. Ошол жерде рубль сатып алынуусу 0,901 болуп турат. Мани Кеш жака да келдик. Доллар 84 сом 20 тыйын, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 0,901. Негизи эртең менен арзаныраак алат, анан кымбатыраак сатышат.